Келиңиздер, жыйындар жөнүндө уланталы теманы. Update методу тууралуу айтып берейин. Update методу жыйынга башка коллекциянын элементтерин кошот. Мондай тизмек бар бизде. Башка коллекция дегенде, мисалы, моундай list болушу мүмкүн же болбосо мындай кортеж болушу мүмкүн. Мындай жүгүртүп көрөлү. Ошондо бул могу коллекцияда болгон элементтердин баарын алды, буга салып койду. Бирок set өзү, жыйын өзү кайталанган элементтерди сактабайт. Ошондо кайталанган нерселердин бири бирден эле калтырып, калгандарын ыргытып салды да. Эми кийинкисине өтөлү. Difference update экинчи жыйындагыларды биринчи жыйындан алып салат экен. Мисалы, могул жерде эки, төрт деген бар, бул жерде бир, эки, үч, төрт деген бар. Келиңиздер, мындай кылалы. Муну мен жашырып коеюн, мында жашырып коеюн. B деген эки бар, мында төрт бар. Аны мындай кылабыз: difference update. Difference update кылдык, анан b дедик. Анда бул a деген жыйынды жаңыртып атат. Ошондо a'дин ичиндегилерден b'нин ичиндегилерди алып салдым. Мына могу эки, төрт могу a'дин ичинде бар да, ошо экөөнү силерди алып салыш керек экен деп алып салды. Бир менен үч калып калды бул жерде. Бул difference update болчу. Ошондой сыяктуу дагы бир update бар. Update деген ушу жаңырткыч. Symmetric difference update деген берилген жыйын өзүнүн башка жыйынга карата симметриялык айырмасы менен жаңыртат. Абдан түшүнүксүз, татаал болуп атат. Келиңиз, мисал менен түшүнгөнгө аракет кылалы. Мында бир, эки, үч, төрт деген бар бизде, бар. Эки, төрт, беш, алты деген бар. Келиңиз, мындай уланта беребиз: эки, төрт, беш, алты. Муну жашыра туралы. A symmetric difference update b. Бул эмне бале болот экен, көрөлү. Бир, үч, беш, алты болду. Ошондо бир, үч мында жок, симметриялык айырманын бир бөлүгү. Экинчиси беш, алты a'де жок. Ошондо бири биринде жок болгон элементтерди калтырат экен, бири биринде бар элементтерди толугу менен жок кылып салат экен. Могу эки деген бар бири биринде, экөөндө тең бар. Төрт деген экөөндө тең бар. Анда экөөсү тең бар экен, буларды алып салды. Анан могу уникалдуу элементтерди калтырып койду. Symmetric difference update деген. Ошондо эсиңизде болсун, a жаңырып атат, b ошол бойдон калып атат. Аны текшериш үчүн мындай кылсак болот: b ошол бойдон калды, a жаңырды. Кийинкиси intersection update. Intersection update берилген жыйын өзү менен башка жыйындын кесилиши менен жаңыртат. Бир, эки, үч, төрт бар, эки, үч, беш, алты бар. Эки, үч, беш, алты деген бар экен, аны азыр көчүрүп коелу. Эки, үч, беш, алты. Муну бияка жылдыралы. A intersection update b. Ошондо бир, эки, үч, төрт бар. Bде эки, үч, беш, алты бар. Анан intersection update эки, үч чыгышы керек экен. Эки, үч чыгып атат. Могу бул b жаңырбай ошол бойдон калды, ал эми a жаңырды, эки, үч болду. Ошондо дагы бир жолу окуйлу, эмне болгонун. Эки, үч калтырыптыр, ал эми бир, төрт, беш, алты деген жок болуп кетиптир. Берилген жыйын өзү менен башка жыйындын кесилиши менен жаңырат. Кесилиши эмне болуп атат? Бул жерден эки жана үч деген жерден экөө кесилишет экен. Ошо кесилишти алып калат экен, калгандарын баарын ыргытып салат экен. Бир, төрт, беш, алты дегендерди ыргытып салат экен.